Кечээ Карасуу районунун кыргыз чек айылындагы Карабеков көчөсүндө жайгашкан эки турак үйдөн өрт чыкты. Өрттөн адамдар жабыркаган жок. Өрттү өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам тобу Ош шаардык аскерлештирилген өрт куткаруу бөлүмүнөн эки бөлүм, Карасуу райондук өрткө каршы бөлүмдөн бир бөлүм жана Ош шаардык номер 85 бөлүмдөн бир бөлүм тартылган. Тартылган күчтөрдүн жардамы менен саат 11:30 чамасында өрт чектөө алынган. Өрттүн жалпы аянты 352 квадрат метрди түзгөн. Учурда өрттүн себеби жана келтирилген материалдык чыгымдар такталууда. Кыргызстандык ажылардын алгачкы тобу Мекке шаарынан бүгүн келе башташат. Бул туурасында муфтияттын маалымат кызматы билдирди. Кыргызстандык ажылар Мекке шаарынын убактысы боюнча саат кечки 9:00, ал эми Кыргызстандын убактысы боюнча түнкү саат 12:00 Сауд Аравиясынын Жетта аэропортунан учушат. Ар бир каттамда 300 ажы болуп, жалпысы 18 каттам аткарылат. Ысык Көл облусунда дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында 700 ашуун жол көзөмөлдөөчү кызмат өтөйт. Маалым болгондой, көчмөндөр оюндары учурунда 1262 атайын тынымсыз байланыш иштейт. Ал жерге жол коопсуздугу боюнча жаралган маселелер менен кайрылса болот. Тынымсыз байланыш күнүтүн иштейт. Ошондой эле 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына келген четелдик туристтер үчүн жеринде англис тилин билген 10 кызматкер кызматын көрсөтөт. Мындан тышкары иш-чара өткөрүлө турган жерлерде унаа токтотуу учуу жайлардын өтүү жолдордун схемалары жазылган баракчалар чыгарылган. Жеринде ал баракчаларды алууга болот. Бишкек шаарынын экс-мэри Албек Ибраимовду камакта калтыруу мөөнөтү 2 айга узартылды. Мындай чечимди бүгүн 1 май райондук соту чыгарды. Тергөөчү Ибраимовду 28 октябрга чейин камакта калтырууну суранган, ал эми жактоочу үй камагына чыгаруу керектигин билдирген. Эске сала кетсек, Албек Ибраимовго Дастан ишканасын жетектеп турган учурда болгон сатып алуулар боюнча кылмыш иши козголгон. 19-июлда Албек Ибраимов улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тарабынан кармалган. Облусунун аймагында бир жума аралыгында транспорт каражатын мас абалында башкарган 49 айдоочу кармалды. Бул туурасында Чүй облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү билдирди. Жол тескөөчүлөр бир жуманын ичинде жол эрежеси жалпы 5331 жолу бузулгандыгын аныктаган. Алардын арасынан 49 айдоочу мас абалында унаасын башкарган, 10 айдоочу унаасын караңгылатып алган. Ошондой эле 14 айдоочу жол тескөөчүлөргө баш ийбей, 52 айдоочу транспорт каражатын тиешелүү документтери жок башкарып, коопсуздук курун тагынбаган. Ал эми 1483 айдоочу транспорт каражатын жогору кылдамдыкта башкарып, 136 унаа айып аянтчасына киргизилген. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.